Бисмиллахи рахмани рахим. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын ысымы менен баштап, урматтуу мекендешим, Аллах Таалага жана пайгамбарга эң сүйүктүү ыйык жер болгон Меккеден баарыңарга Аллах Тааланын тынчтыгын, рахматын, берекесин каалап саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир тууганым, урматтуу мекендешим, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын улуу сахабалардан бирөөсү Абдулла ибн Умар мындай дейт: Пайгамбар алейхисаламдын Байтулланы, Каабаны айланып таваф кылып жатканын көрдүм. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Байтулланы таваф кылып жаткан кезде Каабага карап мындай дейт: «Кандай жагымдуу жытың бар, кандай жыпар жыттуусуң, кандай кадыр барктуусуң! Бирок менин жаным колунда болгон Аллага касам ичем, ант ичемин, эй Кааба, ал момундун каны, жаны, намысы, анын кадыр баркы сенден бир канча жогору турат», — дейт. Урматтуу Аллах Тааланын баардыгына, бирлигине, пайгамбардын, хак пайгамбарга ыйман келтирген ыймандуу менин бир тууганым, сенин жана менин кадыр баркымды Каабадан жогору койгон пайгамбар алейхисалам жөнүндө баарлашуу үчүн, Кудайым буюрса, сиздерди 11-март күнү Крокус Сити Холдо күтөбүз. Аллага аманат болуң. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын чексиз улуулугу тууралуу сөз учугун улап, бийик сыпатын баяндап берээрде, анын адамзаттын азаттыгы үчүн аткарган иш аракеттери адамзаттын айыкпас жараларына шыпа болоор мүрөк суу сымал сунулушу жана улуу жашоосунун улуулугуна жараша таанытылуусу башкалар сыяктуу менин да ой санаам менен бүткүл аң сезимимди арбап алган болчу. Бул менин түбөлүктүү эңсөөм жана жан дүйнөмдү ээлеп алган каалоо тилегиме айланган негизги сөздөрдүн бири. Ал адамзаттын чексиз улуу сыймыгы. 14 кылымдан бери карай ааламдагы эң улуу делген кемеңгерлер, эчен деген алп ойчул философтор жана жылдыздай жаркыраган даанышман аалымдар анын аркасында ар дайым кол куушуруп, «Сен жалпыбыздын ардактап сыйлаган сыймыгыбызсың» дегенден башканы айта алышпады. Жалпы адамзаттын сыймыгы болгон, жалпы аалам сыймыктана турган улуу пайгамбарыбыздын өрнөктүү өмүрүнө саресип салуу үчүн баарыңыздарды Москва шаарында 2018-жылдын 11-мартында боло турган Крокус Сити Холл залына мавлид кечесине чакырабыз. Баардыгыңыздар кош келиңиздер, пайгамбарыбыздын мурасынан алып калганга шашылыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Байланыш үчүн номер: 8966 000 0706, 8966 047 46 43, 8925 058 59 57, 8901 771 36 16. Шашылыңыздар, билеттер чектелүү.